Ооба да, ушунун баарын айтып атабыз да, айдоочуларга да кайрылыпчы. Өзүбүз тартипти сактасак, тартип болот эле да. Салам алейкум, жолдош инспектор. Көрдүңүзбү, биякта бардак болуп атат. Порядок кылабыз. Ошентип экинчи рядка токтоп салат бүт баарын. Инспектор. Биринчи могу машиналарды тазалабайсыңар, анан бияктары өздөрү өтө баштайт да. Биринчи жолдун оң жагын карабайсызбы, карабайсыздар могу. Эскертип айткам. Жок болуп атпайбы азыр? Азыр эле баарын эскертип айткам да. Азыр айдоочулар келсин, чара коебуз. Билбейм. Биякта инспекторлор деле эчтеке кыла албай калыптыр. Знак турат биягы. Мындан баштан аягына чейин токтогонго болбойт бул жергечи негизи. Жолго вообще соода кылганга болбойт. Салам алейкум, инспектор. Кимдин номерин уурдап алдыңыз эми? Уурдаган жокпуз эч кимдикин, мына Кимдики? Камера создавать этип турган машинаны алдык. Номерин чеч. Алалыбы? Кайсыга? Могу мына могу товардан. Азыр помеха создавать этет да, машиналар өтө албай калат эжекеси. 5 минутта жүктөп алат. Бул коробкаларды Даяр, ооба. Эми болуңуз, эми бат-баттан келсин, буяктан жүктөп. Номер чечип алган мыйзамсыз экенин билесизби? Иә. Номер чечип алган мыйзамсыз экенин билесизби? Мыйзамсыз эми албай атса эмне кылалы? Карап турат биздичи. Водитель турат карапчы. Алгыла деп кыйкырып атсак албайт, айла жок номурду чечсек жүгүрүп келип атат мынакей. Айла жок алып атат ошентипчи. Башка эмне кылабыз анан? Алдырбаса кантип? Макул. Ой, жүктөгөн дагы айланайын. Водитель келсе азыр келип жиберебиз, кетиребиз. Бияка алганда болбой атпайбы? Турасын, азыр бошотуп беребиз могу жерди. Ой, мен жүктөшпам, келсинчи бияка. Жанымды коюшпайт эми. Ой, анан жыгып койбойсуңарбы кичине? Мен могу машина бир аз азыр мен көтөрүп берем. Могу машиналарды көрдүңүз? Мына могу машинаны карабайсызбы? Поворотто турбайбы? Водитель жок болуп атпайбы, водитель. Могу жакта айтпайсызбы водительдерин сурап? Кимдин машинасын билбейсиңби? Мына эч ким билбейт. Ушунун номери бул? Жок, мунуку эмес. Ал буяка мондай эле Жигули турган, мондай жолдун ортосуна коюп туруп болчу. Мына могу жер пешеход да могу жер. Пешеход. Салам алейкум. Пешеход мындайдан киши өтүп келе жатканда көрбөй сүзүп алыш ыктымал да машина бияктан келаткан кишичи, машиначы. Могулардычы деле зонтик менен алдырса болбойбу могу жерди? Тракторго керек болот. Азыр силер кетер менен эле башталат акы буягың эле кайра эле бүткөн болот. Машиналар тизе баштайт. Ошентпеш үчүн эмне кылыш керек байке? Эми баягы эле келди, мэрден келди, эчтеке кыла албай коюшту да могуларчы. Өзүнчө эле бир базардан сырткары алысыраак кылса, мындай алысыраак. Барат эле да эл, моякта жашылча сатат депчи, туурабы? Жок болот коет акыры. Карабайт эми. Бири 5 катын ажылдаса уже алар ноги берди да эми алар. Мэрияданбы? Бул качан могу? Мурда качан эле келди эле? Жок. Биз баягы мояктын пробкасын анан мусор таштаганычы. Жарымай жатты бул жерде мусор. Тобу болуп. Өзүңүз көрдүңүз да. Ооба, көрдүк. Ансаз келебиз эми, кимди өрттөп эле койсо могу мусор иштерин эле иштебейт эле, зарплата алып атат. Тигине өрттөп салып, эл эмнени менен дем алып атат. Ооба, мен ошо жанында килем сатып атат тигине магазинден. Баягы эмне айтып айтып эле дим болот экенбиз эй. Толук эмнени. Да, жакшы болуп, ГАИлер келип, хотя бир сторона таза болуп, кичине өткөнгө кичине жеңилирээк болуп калып атат да бизгечи. А моягын карашпайт, мисалы үчүнчү, ГАИлерим делечи. Бетин эле айтам, моягын карабайт, күчү жетпейт Покровка менен немелерге, городскойлорго. Мейлесе жейди экен булар. Буяка вообще кирип чыга албайсың экен ар жагынан. Могу карабайсың, азыр могу мына бурчка чейин чыгып алды да могу. Ол жер тартып карабайсың, карачы. Жолдун боюна чыгып алып, одностороннийга чыгып алып басып атышат. А сүзүп келсе, ал уже бүттү энең, өлүм да. Машина келатат, эй, машина келатат. Кыйын эле. Сөз жок да. Ага, рахмат, байке. Ошону бир баарыбыз биргелешип ушу иш кылбасакчы. Мен муну мен кылбасам, сиз кылбасаңыз, ким кылат анан? Ошол болот да. Анткени биз программаңды көрүп турабыз да. Бул менен соткада. Кирип алып. Ошо водительдерге кайрыла айтат элем, өзүбүз бүт баары тартипти бузбасак, баары порядок болот эле да. И жана ошо соода кылгандарга да кайрыла кетет элем. Мусор таштабасак, өзүбүздөн баштасак, кийинки келечек муунга бир жакшы үлгү боло тургандай болупчу. Биз таза шаар үчүн эмгегибизди жумшайбыз. Инспектор, жүр, тияктагыларды алдырбайлыбы? Салам алейкум, байке. Апамды эле күтүп аткан байке. Токтогонго болбойт бул жерге, байкеси. Инспектор, да, сизге кайрыла кетет элем. Тетиги знак зонтиктерден да жакшы көрүнбөй калып атат. Ошо көрүнбөйт, ошо знак, байке, жакшы. Биринчи зонтиктерди сиз жолду карайсыз да? Түшүнчөм, чогуу алдыралы барып. Ооба. Бул байке азыр көрбөй калды, мен мындай калыстык керек да. Байке, алып коесузбу сразу азыр? Мына уже алып кетиңиз. 3 зонтик көрүнбөй калып атат. Эже, канча водительдерди штрафка жугатасыңар, молардан көрбөй калган себептенчи? Мына канча водительдер силер үчүн штраф төлөп атат, буяка токтой коюпчу, могу знакты көрбөй. Зонтиктериңерди алгылачы. Мына могу знак эме зонтиктерди алгыла, анан машиналар буяка токтосо, анан штраф болсун да. Тартып турасың? Мына зонтиктер тартып. Мына зонтиктерин жыйнап атат, бияктан ошо зонтиктер себептен знак көрүнбөй водительдерге өтө бир мындай капкан болуп калып атат да. Мына бул жерден знак көрүнбөйт, бияка токтойт. Токтогондо Алыңыз, эжекеси. Зонтиктериңерди такыр эле түшүрүп салсаңар, эже. Мына знак көрүнбөй калат, канча водительге капкан болуп атат, эже. Түшүнсөңөр, алардын деле убалына. Мына эми знак көрүнүп калды. Бурулуп келатканда. Степ мына точно поворотко туруп алыптыр. Мына бул степ вагон точно нарушение болуп атат да мындачы. Оу. Такси степ турат. Салам. Тет мусор акырыңыз жакшы. Мусорду. Ооба, тарттым. Мусор тет жакты карасаң? Ооба, көчө тазалаган. Анан деген могу Кудай берген кирип атпайбы? Катындар отурат го. Ошол жерди тартып койчу, базар мындай тартып тургула депчи. Кырылыш күндө киргизбей атат. Могу пробкалар тарттым го, вечно Покровканын таксилери ушул оякты тарт, ё толуп тур эми, могу базардын тегерегин тартып эле. Мына штраф. Анын жагын тарт. Ишиңе ийгилик, давай, тартчуң тарт, түртчүң түрт. Номер баягы элеби? Айтпады эле эже. Кандай элдин Боягым кайнап кетип атпайбы. Кандай убал сооптон коркпойсуз, эже? Өзүңүздүн кызыкчылыгыңызды ойлоп, канча водительдерди бияка подставить этип атасыз. Эже. Канча туруп? 10 метрдик жака. Андан 700. Эже. Пожалуйста. Кандай могу водительдердин убал сообунан коркпойсуз, эже? Могу знакты жаап салып атасыз, водительдер токтоп, ар бири штраф төлөп атат, эже. Өзүңүз ойлосоңуз, эже. Канча водительдерди подставить этип атасыз, эже, бияка? Мына бияктан ушундай мына знактарды жаап алган зонтиктер. Водительдер знактарды көрбөйт, бияка келип токтойт. А инспекторлордон Эме, зонтик жапыз. Бул жерден бурулуп келатыптыр, эже, машина менен келип карап көрүңүзчү, ошо знак көрүнөт экенби, көрүнбөйт экенби? Кичине мындай башкалардын да убал сообунан коркуш керек да. Мына биякта соода кылып атасыңар, силерге эч ким унчукпай эле, эже, туурабы? Мусорду ыргытып атасыңар, эч кимди унчукпай эле. Эми знакты жаап, элдердин баарын тоноп атпайсызбы, эже? Именно менби? Могу сиздин зонтикте, туурабы? Меники, мына салыштырсаңар экөөнү бир. Жок, ошол экөөңөр тең ошо элдин баарынын убалына калып атасыңар. Мына түшүнсөңөр. Эже, могу зонтигиңизди жыйнап коесузбу? Эми азыр жыйнайм азыр, пожалуйста. Эже, убал сооптон коркуңузчу, сизге айтып атам, эже. Биякта мына зонтиктери менен знакты жаап алган, а знактарды жаап алган себептен машиналар көрбөй мындай токтоп атат да. А токтогондо инспекторлор тарабынан баарына штраф. Туура эмес токтогон өзү 3000 сом штраф ар бир водительден. Кичине убал сооптон коркуш керек. Ар бир водитель 3000 сомдон төлөйт ушул зонтик менен жабылып калган себептен. Бияктан тротуар жабылып калган себептен канча адамдардын өмүрүнө коркунучтуу мына жол менен басат. Мэрияга кайрыла кетет элем. Ошо тротуарлардын баарын ачып, тротуар бияк пешеход болуп калат. Тартипти сактасак водительдер. Болот буяктачы. Элдер өтөлбөй атат буякта. Элдер өтүш жерге коюлуп атат. Оңураак. Байке, ассалам алейкум. Уят да, байке, карасаңыз, мына пешеходдо турасыз. Өзүңүз эле сакалдуу эле киши экенсиз. Бир минут токтой. Айырмасы эмне? Өзүңүз эле сакалдуу эле киши экенсиз, уят да. Э? Жас эмесмин, жас алып кетейин. 4 күн жүре өрүк ала беречи, келип берет деп. Өрүгүңүздү ала бериңиз ошо көрдү. 4 күн караган. Эртең да келип көрөм, үч жерге машина турган, телевизордо. Күндө жазабыз. Мына инспектор силерге кайрыла кетет элем, күндө келип ушактан иштебесеңер, көрдүңөрбү? Адамдардын баары эле, элдин баары эле. Сен майдан чыккан эмесиң ай. Сен эмне болуп атасың? Мен ушу Караколдун инспекторлорду айттым, күндө келип ушакка иштегиле деп. Вообще сиз байке, сиз кылбасаңыз, биз кылбасак, кийинки келечек муунга эмне тарбия, эмне үлгү болот? Өзүңүз ойлосоңуз. Жакып, жакып. Мына биякта машиналар алынып, жолдор тазаланып, жанагыдай эмес, ушу пробка азая түштү. Эми Каракол шаарынын инспекторлоруна кайрыла кетет элем, дайыма ушундай ушакка иш кылып, ушакты тазалап турбаса, өтө адамдар ары бери өтөт, өтө кооптуу. Мына базардын Карл Маркс торгоюба жагы өтө эле бир башаламандык болот деле. Мына жактан машиналарды алып, жолдор бошоп, орусча айтканда мына приятный болуп калды да. Мына жака инспекторлор келди, иштеп атышат. Дагы бир кайрыла кете турчу нерсе, мына биякта жолдун баарында тротуарларда уже карагаттар соода кылып атат. А ошонун эле жанында биякта мына базар, Кудай берген базар, бүт контейнерлери жабык, ичи бош да. Эгерде ушакка деле соода кылганга бир сүйлөшүп берсе болбойт беле деген да, жолго бир машиналарга дагы, өздөрүнө дагы бир тоскоол болбостон. Жас бөжө, ушу местага канча төлөйсүз акча күнүнө? Төлөбөйм. Төлөбөйсүзбү? Төлөйсүзбү же местага? 20 сом, 20 сом дейсизби? Иә. Жа, негизи канча акча төлөйсүз ушу место го? 20 сомдон чогултабы? Ал эмне себептен, тазалыккабы же турган үчүнбү? Хорошо, эже. Место го канча акчадан төлөйсүңөр, эже? Место го канча акчадан төлөйсүңөр? Төлөбөйсүңөрбү? Канча сомдон төлөйсүңөр ушу место го? 20 сом, күнүнө 20 сомдон, э? Бул тазалыккабы негизи? 20 сомдон тазалыкка, э? Саламатсызбы, эже? Күнүнө канча сомдон төлөйсүз место го? Негизи? Ар кандай болгондо? 15 сом. 15 сом күнүнө, э? Бул эмне себептен, тазалыккабы же мэриягабы? Тазалыкка, күнүнө 15 сомдон төлөп атасыз, э? Рахмат. Эртең жумушка барам анан. Саламатсызбы, эже? Күнүнө канча сомдон төлөп атасыз место го? 50 сом. 50 сом, күнүнө 50 сомдон төлөйсүзбү? Тазалыккабы? Билбейм, чыкса 50 сом төлөйбүз. Келип алып кетишет, э? Ооба. Иә. О жерде эже жыйнайт. Эмне дейсиз? О жерде эже жыйнайт бизден. Эже жыйнайт? Эже, место го канча сомдон төлөп атасыңар? 15. 15 күнүнө? Силер эмнеге тартып атасыңар? Күнүнө канча сомдон төлөйсүңөр деп ошону тартып атабыз, эже. А пайдасы? Пайдасы? Макул. Жазбы, эже? Күнүнө место го канча сомдон төлөп атасыз? 20 сомдон төлөп атам. Күнүнө 20 сомдон. Баары эле күнүнө 20 сомдон төлөйт экен да, эже? Сиз деле 20 сомдон төлөйсүз, эже? Место го? 15 сом. Эмне кыласың? 15 сом эмес. 15 сом, э? Кимге төлөнөт ошо? Буяка төлөйбүз. Квитанция. Место ны тазалаганга беребиз да. 15 сомдон беребиз место ны тазалаганга. Ким тазалайт, эже, тазалыкпы? Биз тазалайбыз, өзүбүз тазалайбыз. Анан өзүңөр тазалап, анан кайра 15 сомдон бересиңерби? Ооба, буюрса, эже. Буюрса, эже. Маткамдан алып берет. Эмне кылып жүрөсүң? Жазбы? Место го канча сомдон төлөйсүңөр күнүнө? Место го 20 сом. 20 сом күнүнө. Ал эмне себептен алат аны? Турасыңарбы? Алейкум, байке. Экинчи ряд ка токтоп алып турсуз. Кечирип коесуз, салып калып. Инспектор, жүр, иштейли. Кечирип коесуз, салып калып. Инспектор. Дайыма ушинтип ушул жакта иш алып барып турасыз да эми, э? Ооба, иш алып барып турам. Дайыма. Мына порядок кылып койсо болот экен го. Болот да. Ашып кетсе, мына 20 мүнөт убакыт кетти ушул жака. 20 эле мүнөт убакыт кетти. 86. Место рождения. Решение. Алло. Кыргызда макал бар. Сокку катуу боло турган болсо, ийгиз казык жерге кирет деп. Бир аз катуураак, бир жакшыраак иштеп кое турган болсо эле, шаар өзү эле тартипке келет. Мына бияка бир машина токтоп алды. Инспектор тазалаганы кетти. Эми инспекторлор дагы ушул жакта дагы бир күнүнө жок дегенде бир маал болсо да келип бир иш алып барып турат деп ишенебиз. YouTube'да Таза Кыргыз каналы, каналга жазылыңыздар, подписка ны басып коюңуздар. Силер үчүн оңой, а биз үчүн өтө кубаныч.